Batkendin bardağı mı? Uşul yerden başlamak desek bolot. Merdin özünün üyü zındın astında turat. Batken bul özünçele kabul. Mer bul jırgat bapsız da. Emne kıldınız? Mer bul otur. Künü barıbız da lek bar. Baka buğa unçukpayla turaylı. Kandaystar, men atım Idris, familiyam Isaqov. Men bugün Batkendemin dağılı. Anan Batkendin azır келип Баткенге таң калып бүтпөйүн да. Себеби Баткен 22 жыл болду шаар болгонуна. Өзгөчө статус алганына, көп-көп акчаны ала баштаганына, административдик бир шаар болгонуна ошол 20 жылдан ашты да. Ошончо жылдан бери бир дагы бир мындай көңүл жылытарлык бир кичине бир иш жок да бул жерде. Таза суу маселесин алып кара, мектеп маселесин алып кара, садик маселесин алып кара, жол маселесин алып кара. Жөнөкөй элге эң эле керектүү нерселерден bir köngül jılıtıp, iyi, munosu jakşı bolup tura dep mындай bir süyünüp, bir içiñe mындай bir çekeñ jılıy turgan bir dağı nerse jok da. Anan birok bayağı kızmattar hiç kimisi boş kalgan jok. Misalı meriyası bar, meriyasına bir torpoktap kelip baylap koygon jokpuz. Al jerde kadimki de özünün kişi deb esepteген kişiler, mына men gana kıyratam деген kişiler ушу жерде иштеп атат. Анан ошо кишилердин жоопкерчилигин, ошо кишилердин ишин эмне кылтасыңар, эмне кылдыңар, мындагы эмне кылайын деп атасыңар, ошолорду сурап чыгалычы. Анан эгер де мен азыр мына шаарды бир катар айланып көрдүм, көрүп айтып атпайм беш нерсе жок деп. Анан ошолорду качан өзгөртөт, мыналарды көрүп атасыңарбы? Силер мына Баткенде мынтип мага ошо басып эле жүрөсүңөрбү же асманда учуп жүрөсүңөрбү? Эч нерсени көрбөй деп сурагым келип атат да, жүрүңүздөрчү. Мен дайым келе атканда мындай административдик имараттардын алдында мындай аскерлер пайда болуп калат да. Анан оңой менен кире албайм мен. Азыр мына жерде киргизеби, киргизбейби билбейм мен. Кандайсыңар? Саламатсыңарбы? А, үчөө болуп чыктыңыздарбы? Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы? Бул Идрис Исаков деген бир жаман адам бар. Камен таанышты. Жаман кишилер кирсе боло берет экен. Руксат берсин киргизели. А, сурап эмне кылайын? Ооба, сураңыздар анда. Неде уруксат бербей коюшу мүмкүн дейм да азырчы? Жок, биз аябай иштеп атабыз Идрис Исаков, сен келип бизге жол тоболтасың. Биз ушунчалык баягы баш көтөрбөй кагаздан иштеп атсак сен ушу убактыбызды алып атасың дейби же кандай башка себеп болобу кандай болот? Мер өзүндө өзү э негизи мер өзүндө экен. Бул жердин мэри жанагы президенттин кеңешчиси бар Бурханов деген. Ошол Бурхановдун бир тууган иниси болот. Анан президент өзү өзүнө өзүнүн терисине эң жакын адамдардын эң жакындарын ушинтип баягы мамлекеттик кызматтарга коюп атпайбы эми? Анан эми ошолор шайланып атат. Анан ошол кишилердин ишин мындай сурайлычы, мындай кандай иштеп атасыңар деп мындай. Президент жары тарабынан колдоо деги бар. Коркпойсуңар эч кимден. Ой, мени текшерүү басып, ой, мени эртең мынтип берет деген коркунуч жок. Демек мындай чечкиндүү чечкиндүү батыл батыл мындай чапчаң иштегенге буларда мүмкүнчүлүк бар да. Анан ошончолук баягы берилген эме берилген ишеним ошондой чоң мүмкүнчүлүктөр пайдаланылып атабы деген суроо. Баягы узулуш келгенден бери кыргызча текстке аябай маанилүү берилип атпайбы ал башкы прокуратурада? Ал айтып атат да, кыргыз тили өнүксүн, баардык документтер кыргыз тилинде жүрсүн, кыргыз тилине артыкчылык берилсин дегендей сөздөр болуп атпайбы? Жакшы, бирок мындан карагыла урматтуу жарандар дейт. Коррупциялык схемалар же коррупциянын көрүнүштөрү жөнүндө кыйноолордун жана башка катаал, адамгерчиликсиз же кадыр бакты басмырлаган мамилени жана жазанын түрлөрүнө кабылгандар үчүн деп коюптур. Мындай лексикалык жактан абдан ката да. Мындай жөнөкөй мына жерде кетменчи алып отуруп алып эле бел талып анан кийин отуруп токточу, ушу баягы баламдын иши эмне болуп атты эле, балам баягы Баткенде каза болду эле, же болбосо паланча уруп кетти эле, же паланча тоноп кетти эле, ошону бир прокуратурага барайынчы деп келген киши мынаны окуп түшүнүшүнө мен мындай эч көзүм жетпейт да. Мен мисалы мындай өзүмдү кат сабаттуу эле деп адам деп эсептейм да. Мындай текст окуган, анча мынча кагаз окуган балам да. Анан мен түшүнбөдүм мынанычы. Мынага окшогон тексттерди көргөндө мен ичип кетким келет да мындай. Бир сүйлөмдө жээ деген сөз
bir iki yolu kaytalandır. Cana degen söz bir iki yolu kaytalandır. Orunsuz kaytalı o degen okşogon sözler var go. Bu kırgız tilin day kadırlı o kırgız tilin kötörü emes kırgız tilin basmırlı öyle özüç. Bol bolsa мындай жакшыраак тилчини чакырып, муну ушундай деген ойду бергибиз келип атат. Ошону жакшына жазып берчи десе жазып берет ошону. Бекер эле жазып берет. Китине тротуар чыкпайбы ошо жерден? Кайкыр. Тротуар деген түшүнүк болот да мындай, бул шаар куруунун эң негизги базовый түшүнүгү да. Бул мындай бала туулгандан кийин жок дегенде памперс кийгизип коюш керек деген сөз да, жылаңач жүрбөш керек деген сөз. Ошо сыяктуу шаар дегенден кийин мэриянын алдында хотя макул башка жака чамасы жетпесин. Жок дегенде мэриянын алдында символикалуу түрдө болсо дагы тротуар туруш керек да. Канабы жол тротуар? Кайга кеткен? Тротуар таап берчи ушул жерден. Өздөрүнүн машинасына шарт түзгөн. Эми ушуну сен эмес өзү негизи мэр угуш керек болчу. Мына мен мынаны кыламын, туура айтып атасың, же болбосо сен туура эмес айтып атасың дейт. Себеби бул мындай, мына жак мындай деген сөздү айтып бериш керек да. Азыр сен эмне деп айта аласың? Азыр эми тротуар өзүң көрүп, мына жолдун бир жак бетинде турат. Бир жагында жетет да ошол. Жок, эми жолдун бир жак бетинде турат. Бирдер сөзүң билесиң, Баткен шаары мурда мындай айыл болгон. Айыл болгон. Бул турган сөз. Азыр эми шаардын генералдык планы иштелип чыгып, азыр эми ошонун да чоң акчаны талап кылган нерсе өзүң дагы жакшы түшүнөсүң. Деталдуу иштөө пландары азыр эми түзүлүп аткан мезгили. Ошол колундан келишинче шаардык мүмкүнчүлүккө жараша, мына быйылкы жылга эле шаардын бюджети канча? 100 миллион тегерек. 100 миллион бул бир типтүү мектептин курулушуга мындай араң жеткен акча. Мен билем аны. Жалпы чыгымын эсептегенде. Аны билем. Даже спорт залы менен курбайт ага. Бийлик ошону көбөйтүш үчүн. Эми азыр ал биринчи башталганда 9-8 миллиондон башталган бюджет да. Мен айтайын дегеним быйылкы эле жылы да, мисалы үчүн быйылкы эле жылы мына 4 көчө мурда кызыл сызыктан чыгып кеткен үйлөр бузулуп, алдагы соттошуунун негизинде мына азыр ишенбесеңер апарып мына көрсөтөйүн. 8-чи март Абдыкадыр Орозбеков Салиховдун өзүңө да көчөдөн көрүп келдиң. А тазасы мына как раз мына июлдун аягында эски системадан жаңы системага берилип, АБР'нин акчасы менен 2000 кожолукка 24 саат таза суу, эч ошол мезгилде 2000 кожолукка канализация туташып атат. Эми бирөөгө мен досторума тийишип айтып калам, шаардык досторго. С Баткенден Г Баткенге өтүп атабыз. Жардам бергиле. Село Баткенден город Баткенге. Инфратүзүмүнү, түшүнүктөрүн баардыгын эске алган. Мына карасаң, мына катар салып алат турат, а? Мен жакта карадым. Катар салып. Тротуар салганын биягында болуш керекпи, биягында болуш керек, кандай билесиң? Өзүң айтчы мындай. Жөнөкөй. Баткенде мен жашабайм, сен жашайсың. Баткендин кооздугу, Баткендин ыңгайлуулугу сага керек, сенин ата энеңе керек, сенин балдарыңа керек, сенин туугандарыңа керек. Макул, сен мына башка баткендиктер үчүн эмес, өзүңдүн туугандарың үчүн. Мындай айтчы мындай, жүрөк колду жүрөккө коюп туруп. Тротуар каянда болуш керек, биянда болуш керекпи, биянда болуш керек. Шаар куруу боюнча менде мындай өтө дагы эле түшүнүгүм жок. Сен азыр пресс служба болуп туруп ушундай жооп айтышчы чыктың ба? Бир нерсени билем, мына өзүңөр көрдүңөр. Бир тараптуу эмес, эки тараптуу тротуарлар негизги көчөлөргө орнолуп курулуп келатат. Быйылкы жылдын эсебинен дагы эле ушул шаардык мэриянын күчү менен 4 көчөгө тротуар орнотулуп 4 көчөнү кое туралы. Мына мэрия өзү турган административдик көчөнү алалы. Мына жерден тротуар бул жака болобу же бул жака болобу, быйыл тротуар болобу болбойбу? Хотя бы тротуардын орду, анын откосу чыгарылабы чыгарылбайбы, чеги аныкталабы? Чеги аныкталып тротуар бар да биягында. Кана? Түшүбүздө келе жатат. Азыр мына жерде кана тротуар азыр? Мына мен турган жерде тротуар таап берчи мага ушул жерден. Билем ушул парковкага кетип калыптыр. Тротуар өлкөсүн. Парковка эл мал болсо жүрө берет. Көчөнүн башы болгондуктан калгандары уже мына баштан аяк парковка тротуар жолдун эки бетте дагы курулган. Анда эмне үчүн ону тротуар бир баратып бияка болот, анан бир баратып бияка болот? Ошол нерселер боюнча буга чейинки столбалар туура эмес орнотуп койгон окшойт. Столбаны мынтип орнотуш. Столба түз турат. Жок, ошол столба түз турат. Жок, столбадан кирип чыгып кеткендер боло турган болсо, эгерде ошол кызыл линияда бүгүн шаардын бийлигинин негизинде кызыл линиядан чыгып кеткен баардык курулуштарды буздуруп атат, оңдоп атат. Жок, мына өзүңөр айт, жок, өзүңөр отурган административдик көчөдөгү, мынабу көчөдөгү, мына көчөнүн аты эмне? Жусупов көчөсү. Жусупов. Ушу Жусупов көчөсүнүн тротуары качан болот мына мэрия турган бетинде? Качан болот? Эки жагында дагы бар да мына ушу тротуар. Жок.
Мен айтайын дегеним, качан тротуар деген мындай статуска ылайыктуу тротуар качан болот? Муну жерде мисалы, муну бир тараптуу болуп же столбаларды мындай кылып жылдырып чыгасыңарбы тротуарга карап? Же тротуарды столбага каратасыңар, кандай болот мындай? Азыр эми жолдун эки бетте дагы эле мына өзүң көрдүңөр. Кана? Аркы бетте дагы, берки бетте дагы эле тротуар бар. Тура келип, бул балам тура түшүш керек, себеби мындай. Муна жагында турган он оо имараттардын бирөөсү ушул жердеги бир чоң баткендей бир чоң үлкөн кишилердин атына ошого катталган дейт, ошого тиешелүү дейт. Эми ага сөз тийгизип алып бул бечаранын башы кесилип кетпеш керек. Ошон үчүн туура түшүнөсүздөр. Тротуар бар. Во. Баткен өнүгүп атат, гүлдөп атат, дагы өнүгөт. Бизге уруксат э. Курулуп аткан көчөлөрдү көрсөтүп коёк. Мындай анын экинчи бетин көрсөткүлө да. Силерден дагы бир сураныч. Анау эшигиңергечи Ыдырыш Исаковго киргенге мүмкүн эмес деп эле жазып эле койгулачы. Мен ошо жазууну көрүп эле кете берейин. Жок, бул силердин бөтөн адамдарды киргизбегенди, бул Ыдырыш Исаков үчүн эле же журналисттер үчүн же башкалар үчүн эмес. Акыркы мезгилде мына өзүңөр билип чек ара окуялардагы баягы кырдаалдар Ыдырыштын чек арага эмне тиешеси? Эске алып административдик мекемелерди мындай өзгөчө мындай корукка положениясы ушундай кабыл алынган экен. Анткени бул жерге миң миң деген бир мезгилдерде ушул кечээ жакындарда эле болгон мезгилдерде миң миң деген качкындар келди. Ошол эле мезгилде чек ара окуясында конфликттерде баркандай адам болгон. Ушул шаардын аймагында мындай жүргөнчүлөр болгон. Жок, дагы жакшы ушул чек ара конфликти чыгып калган экен. Азыр мына жердеги чоңдордун бардыгына жакшы шылтоо болуп берди. Илгери баягы кээ бир чоңдор үчүн жакшы шылтоо болуп пандемия болгон эле. Ой, пандемия болду деп. Дагы ушул силер ушул сабычага рахмат эле дешиңер керек ушул. Жок. Бирдеме болсо бул жакта тынч эмес. Өлкөдө тынчтык болушуну баарыбыз каалайбыз. Жеке ушул Кыргызстан жарандары баардыгыбыз каалайбыз. Макул, рахмат. Жүр. Мен азыр жанагы мэрия ага кирдим ичкерге. Эсиңерде болсо мындан бир канча бир жылдай мурун ушул Баткендин жанагы административдик имаратынын ичин көргөзүп бергем. Баягы зымдары чачылып, бардыгы ошол мындай иретсиз жаткан көргөзгөм да. Анан ошодон бери чындап эле ушундай экен, койгула ушун жок деген ушун жаап койгула деген киши болбоптур. Ошодон бери ошол ойдон турат. Турабы? Өзү чоң көчөлөрдүн өзүнүн стандарты болот. Бул мынау көчө 32 метрлик болуш керекпи, болбош керекпи билбейм эми, бирок бул өтө чоң көчө да. Мына ушул көчөдө мынау столбалар коюлган. Адатта столбанын бир жеринде мындай арык болот. Наркы жагында же берки жагында. Анан арыкка чейин жол болот, парковка болот, жолдун обочинасы болот, машина токтотуп турган жерлер болот да. Анан мынау жака тротуарды кылат. Андан нарагына дагы жер калат, ошол жерге анан анча-мынча жашылдандырып койсо болот да. Ошончо жер кенен турган генпланы болгон буларда, мындай акыл эстүү эле. Анан азыр ошол жок да. Мына жерге чейин азыр жана айтып атпайбы жана мэриянын өкүлү. Тротуар бар азыр, мында турат көрсөң деп. Азыр көрөбүз, жүргүлө. Өзү негизи кечээ мен мындан качан бир эки апта мурун Бишкектин баягы мурдагы эң алгачкы старостасы Терентьев жөнүндө айткан. Ошол Терентьев бул 18-чи кылымдагы адам. Ошол 18-чи кылымдагы адамдын архитектуралык сабаттуулугу азыркы биздин 21-чи кылымдагы жетекчилердин сабаттуулугунан алда канча өйдө экен да. Көрсө ошол киши Бишкекти ошол баштап Бишкектин алгачкы картасын чийип аткан деле, жолду кенен таштап, андан сырткары арыгына таштап, анан жанагы тротуарына таштап, анан жашылдандырууга дагы жай таштап кенен кылган да. А биздин жетекчилер азыр ошону дагы сактай албай атат да, ошол 18-чи кылымдагы талапты сактай албай атат. Анан мен муну былтыр келгенде мунону көргөзгөн элем. Ушул жерге бир капкакты Баткендин мэриясы, Баткендин бийлиги ушул жерге бир капкак таба албапты. Эгерде сиз Баткенге келсеңиз, караңгыда жүргөндө абдан этияттап жүрүшүңүз керек. Себеби мунага окшогон ямага машинаңыз менен түшүп кетишиңиз мүмкүн. Анан Баткенде кокустан мындай өтө мындай караңгыда жүрбөй эле койшуңуз керек да, бир сөз менен айтканда. Мына жерге түссөң
Beliniz nat. Emi buna. Buna trotuar deyip buna trotuar kürsetip bayı buna. Buna trotuar. Stalbalardın bu tarafında, yol tarafında durat da trotuar. Emi bulcağına kara. Bulcağda trotuar yok olup ketken. Buna o yer parkovka, buna o yerde oşu bir metrelik jay kalgan. Bulcağı, buna onun samsakınası. Men oştum merin sınday etelim. Bu oştum meri, janağı 5-6 Samsapazdın tandırın buzgandan başka jarabadı depiş. Bu yerde oşu tandırdı buzganga da jaragan mer jok da, kıskas. Men hazır oylayayım da kede. Hem al sözler dandan aytayın, jürüngüzdür. Mına. Kana mına o yerde trotuar. Jaşoodo ar nerse bolot. Jaşoodo birö mayıp bolot. Birö çolok bolot. Birö kalaskada jürüt. Biro uzun etek kiyet. Bir yaş bala jürüt. Эми жолдо ар түрдүү адам жүрөт. Жолдо и парышта жүрөт, и пайгамбар жүрөт, и шайтан жүрөт, башкасы. И качкан жүрөт, кууган жүрөт дегендей. Анан мунону эми бирөө алып келип, монтип тосуп тур. Буга эч ким кой деген эмес. Муно жерин парковка кылып алган, муну эч ким кой деген эмес. Муно жерин муно чыгып калашынча, мейманкана куруп алган, муну эч ким кой деген эмес. Бул дагы ушул бир Uşu Batken'deki memin degenlerden birisi imaratı deşet emin. Negizi eldi koyunca, men baykaşımca eldi çoğundur bu zatken. Bunday, bir veçerak kişi bildikten korkutuken daha koy, bunday çıkıp gitsem uyat deytiken, elden korkutuken. Bunday çıkıp gitken bolsom, no birlik erten gelip ştraf salışı mümkün, buzdurup salışı mümkün, koy uğra ol boyun. Жазаланып калбайын деп ал бечара коркот экен. Анан мунуга окшогондор коркпайт экен да. Акча бар, бийлик бар, таасир бар, коркпойт да, уялбайт. Бет дагы жок, и страх дагы жок да. Муну эмнеге мынтип турат? Муну көчөнү айтканмын. О, наркы жагын карасаң кенен, а бул жагы тар. Неге? Кантип ким уруксат берди? Мисалы архитектура деген бар да. Архитектура кантип уруксат берет ушуга? Муна бир машина келет, экинчи машина кирбейт. Бул эмне? Махаллабы бул? Эмнан караңыздар эми. Муну жагы бирөөнүн навеси, кайра эле ошол мурунку эле тема, мурунку эле сөз. 1 жыл мурун айтылган бул. Мунодон кой муну турат. Бул жерде жок дегенде бир шагылдап, бир аз ылдыйлатып же жогорулатып бир мындай бир тегиздештин амалын кылган бир киши жок. А тротуар жок да, эми мындай жок эле да. Азыр эми муну жерден эми пайда болуп калат эмиш тротуар. Көрсө тротуар керек экен Баткенге. Мынаны кайсыл эме кайсыл баш менен ушул курулган. Балким бул муну жолдун расчёту менен курулгандыр. Жолдун бийиктиги мынча болот. А ошого жараша тротуардын бийиктиги ушунча болот. Демек мунаны бир аз бийик кылып ушинтип курсак болот деп. Бирок үстүн жабыш эч кимдин оюна келген эмес. Анан а бул киши бул жагын навес кылып эме отурат эми. Элеп алып. Эми эмне кереги бар дейм да ушул. А бул жагы эми бул жак жерлер сатылып кеткен да. Жок. Омин. Анан тротуар бирок керек. Талапта эми архитектуралык талап баары бир баягы кагазга түшүп калган да, анан бул жагына тротуар кылып койтур. Эми бул жагында тротуар бар. Мына караңыздар. Баткенге эмне кеңири жол кылып койсок болбойбу мындай? Кенен мындай. Келки кылып мындай. Марттык менен мындай. Бир нерсе курсак болбойбу? Кенен-кенен келки жерлерди калтырып, бул жагында мына арчалар эгилсин. Бака теректер эгилсин, дарактар эгилсин, гүлдөр эгилсин, муну жакта да арык турсун, а муну жакта парковка болсун деген мындай саясат болсо болбойбу бизге? Биз эмне татыктуу эмеспизби? Биз ушунчалык кедейбизби? Ушунчалык жакырбызбы? Бизге ушунчалык баягы эң сапатсыз нерселерге гана татыктуубузбу биз? Мен эми баягы мындай тар көчөлөрүн, наркы жака кирген баягы кичинекей көчөлөрүн айтып аткан жокмун да. Мен эң чоң деген эң эле мындай борбордук көчөлөрүн айтып атам. Борбордук көчөлөр. Мына мисалы эмне болду, мына жок. Эмне үчүн жок?
Demek bura urdagan bu, urdagan. Bu kuruluş buranın balansında turat da. Oşol kelip karadığı, bilmeyim, belgisiz. Karagan bolso, bul jok olgon bolso, milisiyaga arız yazıp bir kılmış kozgolup, mınan taptırıp koygula degen masele olobu? Jok. Anan eger de jok. Bu emne bir beskozney bu. Taptakır, eesi jok bu, kojoyunu jok bu. Hazır ушул мынау Жусупов көчөсү деп аттыбы? Жусупов көчөсүнөн мынау 8-март көчөсүнө бурулган жерде көчө кеңейтилип атыптыр. Көчө эмес, көчөнүн тротуарынын эни чыгарылып атыптыр. Тротуар курулуп атыптыр. Тротуардын эни бошотулуп атыптыр. А бул иш үчүн мэрияга алкыш. Бирок бир жагын гана чыгарып атат. Экинчи жагы азыр былк этпей турат. Эмне үчүн? Экинчи жагыдагы чыгыш керек. Бирок мынау жагы чыгарып атыптыр, азыр мынау кишилер азыр мына дуалын артка тартып, анан жана тротуардын ордун бошотуп берип атышат. Өзү негизи биздин урматтуу мынау мен улуу элмин, мынау мен сулуу элмин, мынау мен таптаза кыргызмын дегендер түшүнүп коёлучу. Биз баары бир тротуардын энин чыгарып бергенге аргасызбыз. Бүгүн болбосо, эртең болбосо бир күн чыгарабыз. Анткени тротуарда кайра эле сиздин, менин, өзүңүздүн балдарыңыз, неберелериңиз, аялыңыз жана өзүңүз жүрөсүз ошол жерде. Ошолордун коопсуздугу үчүн керек. Бул тротуар деген бул архитектуранын эң эле архитектуранын алиппеси деген нерсе. Эң эле башкы талабы, эң эле базовый талаптары бул. Ал аткарылыш керек, ал баары аткарылат. Бир күн болбосо бир күн Кыргызстан өзүнө келет. Азыркы мынау көбүнчө мындай бир 5 саат бийлердин көпчүлүгү жок болот акыры. Акыры бир мындай ордуна келет. Ошол күнү мындай жылдыра баштайт, шартылдатып элечи. Эми ошол күнгө чейин отурсак отура беребиз да дешиңиздер мүмкүн, бирок эми биз экинчи жагынан алганда биз жөн эле кыргыз эмеспиз, биз мусулманбыз да. Жолдо мусапырдын акысы бар, жолдо периштенин акысы бар, жолдо качкандын акысы бар, жолдо куугандын акысы бар, жолдо жүргөндүн акысы бар. Ошолордун баардыгынын акысын жеп, муну кошотуп анан тротуарды тосуп алган, ал мыйзамга дагы, түшүнүккө дагы, динге дагы, кудайга дагы эч кимге жакпайт да, бул туура эмес өзүчү. Азыр мен мына жерден угуп атам. Ушул Жусупов көчөсүнөн мына тоо тарапка карап чыкканда, түштүк тарапта. Көчөнүн аты эмне экен? Кыскасы мынау көчөдө, мен бараткан көчөдө. Ушул азыркы Имамиддин Бурханов деген ушул Баткен шаарынын азыркы мэринин үйү бар экен. Анан ушунча келгенден кийин ошол мэрдин үйүн көрөлү, анан кетели деп атам да, жүрүңүздөрчү. Мэрдин өзү жашаган көчөдө кандай болуп атат? Ассалам алейкум. Кандайсыздар? Менин атым Идрис, фамилиям Исаков. Силгер болсун. Жолуңуз болсун. Бул эмне кылып атасыздар азыр? Жылдырып атабыз. Арткабы? Буздуңуздар? Буздук. Неге? Өкмөт жылдыргыла деди. Неге? Билбедим. Жөн эле жылдыргыла деди. Жолду кеңейтет экен да. Жолду кеңейтет экен. Жок, аны жакшы экен. Азыр ошондо бул тарабынан жылып атыптыр, а? 8 март көчө да бул, а? 8 март. А нарк тарабынан эмнеге жылбайт экен? Ал жагы мыйзамдуу. Гранцияда, гранцияда экен. Ошондой экен. Макул. Ушул көчө баштан аяк ошол бир тарабы гана жылдырылып атыптыр. Азыр наркы жагында көрөбүз азыр. Бул тарабы жылдырылбай атыптыр. Тротуарды эки жагынан тең чыгарабы экен же бир эле жагынан чыгарабы экен? Кантип чыгарат экен арагынан? Эч кимди чыгарбайт. Булардыкы баардыгы мыйзамдуу, булар периште. Булар периште экен. Аппак. Мыйзамдуу. Сиз баягы сызыктан кеч чыгып кеткен. Күнөөсү жоктор. Бияк күнөөлүүлөр. Мэр өзү бул тарапта жашабайбы иш кылып? Мэр өзү бул тарапта жашабайбы? Азыр бир мааракке кылсаңыз мына жерде менин бир туугандарым машинесим эшигим алдыга батпай кетет. Мисалы да тротуарга берсеңиз мына жолду бош коюш керек. Мына эткен машинеден ар бири коңсуз келет, бири келет, бири кетет. Жол элдин жолун ачып коюшубуз керек деп бизем. Мына ушул Баткен шаарынын мэри азыркы тротуар салып аткан Имамиддин Бурханов дегендин үйү тээ жогору жакта экен. Анан наркы жак тегиз текши, мына карасаңыздар, мына тегиз бузулуп атат. Мына тротуар болот экен деп бузуп атышат. Бирок мына жагы бузулбай атат. Мен азыр сурап атам. Бул жагы эмне ушунчалык мыйзамдуу экен деп. Эми мен архитектурага барган жокмун, мэрияга барсам эч кимиси чыккан жок. Анан азыр мына жери былк этпей турат.
Бул эми кимдин үйү экенин билбейм эми. Бирок бул мер жашаган тараптык. Бул азыр мына арыкты минип алган, арык. Мына келе жаткан арык мына жерге келгенде сиңип кетет. Жок. Жөлле келе жаткан арык жоголуп кетет мына жерде. Арык кайрадан пайда болду. Арык мунун үйүнүн ичине кирип анан чыгат экен. Салам алейкум. Шилгер болсун. Дүйнөдөгү эң акылдуу, эң реформатор, эң даанышман, эң көрөгөч мердин үйү каерде? Ха, мынау булбу а? Азыр мен мындай карап атам да. Баягы мер жашаган, мер биякта жашайт экен. Мер жашаган тарап былк этпей турат. Тротуар куруш керек бирок. Бирок ал бул тараптын эсебинен курулуп атабы же болбосо бул тарап дагы бузулабы экен ошону билейин деп келдим да. Бирок мер ушул үйдө жашайбы? Имамидин Бурханов. Ха, Бурханов. Макул. Элго мына жагын жылдырып аттыр. Эми мынаны караңыздар. Эми кандай кысак экен? А, наркы жакта столбадан мындай келип атат. Жанагы нарактан келе жаткан арык каяка кетти? Мына жакта арык жоголуп кетиптир го. Арык каякта? Ха, ичине кирип кеткен. Үндө бирөө бар окшойт. Биз мэрдин үйүнө келиптиз. А кандайсың? Ким бар үйдө? Апам. Апаң, апаңды айтып койбойсуңбу? Бул ушул жанагы Беткен шаарынын азыркы мэри Бурханов үйү экен. Азыр үйдө апам бар дейт, азыр чыгат дейт. Кызы чыкты. Мунуку деле тамаркасын карасаң, аркы жагы өздөштүрүлбөй эле жөнүнө жатат да. А бирок мына көчө жака чыккан бул дагы. Мынау зым турат го, мына зым. Мынау зым зымды дагы минип турат бул үй. Ошол мэрдин өзүнүн үйү зымдын астында турат. Канча чыккан? Энди мындай өзүңүз көрөсө, чыкпаган нерсе болобу? Азыр мына столбадан биягы 2 метр болуш керек да, столбадан эле биягына койсоң, столба түп түз кеткен, мына көрдүңүзбү? Ооба. Даже столбадан биягы болсо, мына бул столба керек болсо бир аз жылдырылып, эгер мындай кыла турган болсо, столба столба мына жерлерге туруш керек экен, эгер наркка туштай турган болсо. Бул жол менен ушул жерге туруш керек. Мындай боло турган болсо, нак азыр зымдын астында турат да мына үй. Бул үйдү сатып алган. Жок, макул сатып алган. Маселе мен анда азыр мен ушул өзү куруп алды дегенден алысмын. Бирок мунуку дагы ошо мыйзамсыз курулушу бар экен деп атам. Бул дагы өзү бузуш керек элге окшопчу. О, наркы столбаларды мынтип көз менен аттырып келатсаңыз эми мындай. Ошондо мынау столба дагы мындайраак жылыш керек, туурабы? Бул бир аз жылгандай азыр. Бул мурда эле неме болуп калганда батпагандан кийин бияга сылжытканда баары бир да мындайдан алып коюп ташай берет, биягдан алып коюп ташай берет. Өзүңүз билесиз, амалдагы адамга шапкасы бара мындай неме кылат, азыр мафиядан коркот да, өзүн алып качат. Амали бар адамды башкалар айланып өтөт дейм. Айланып өтөт. Мына жолду эмес көрүп атасыз, любой жерге алсаңыз мына губернаторуңуздан мынтип айланып өтөт. Президентиңизден дагы качып өтөт. Алысыраак айланып өтөт. Алысыраак. Сиз менен биз элдин адамыбыз коркпой сүйлөй беребиз, коркпой чыгып неме айта беришибиз керек биз. Азыр сиздин оюңузча мына ушул мына мэр досуңуз канча метр жылыш керек артка мына жерге? Тротуар ачыш үчүн, элге эл катар болуш үчүн. Энди сиздин оюңузча мына жерден. Эмдичи мен азыр соседимди мындай айтсам, соседим көрүп билип, эл көрүп калса, эл соседиме мындай кайраштырып ташабасын. Мисалы да? Ооба. Сиз өзүңүз калыс комиссия катарлы өзүңүздү чечиңиздер. Комиссия эмесмин да. Сиз энди алысыраак болсоңуз, сиз айтсаңыз жарашат. Мен сиз тарап эле болоюн. Макул, болуптур. Болду. Сиз неме десеңиз ошондой. Макул. Мисалы айтам да, кече мен айттым мына дубалды. Мына ушу Рустам коңшум болот. Анан айттым да, мунукуну бузуп дедим. Ананыкыны бузуп, биздикини бузуп алып туруу, мынтип туруу деген сөз болбосун деди. Чекеде мына дубалды оодарып ташады. Бир дубалын калтырбады. Экскаваторчик менен биректе. Калган
Uçaskovaya milisası vardı, komisar kengen 7-8 adam. Jakşı oldu. Ha, bu işti jakşı kıldı. Anan emi erten bujakta dağı kelip tur oşo buzawı emi mer oşo erki jetebi je özüm müyüm turat şo jo bul tarapты buzbayla koyayın deyip kanday bolat? Jo endi özüden bir sunus surap görüş kerek de kanday desem surayın desem kabinetinden çıkpay koy diyeceğim. Ne kılayın? Endi bul munday da. Bul ötö şu at ötö tardın işine emgek jöte kıyın ha. Baş kötörbe işte otat. Jo baş kötörbe işte otat. Bul jumuşun iştey bersin. Jumuşudan başka jaqqa kötörülgandan keyin anan onun başka birlik, sekin. Taksır, amel bizdeki köçünü açıp yerinde. Oşun da açılattı. Oşun da açılışım. Baka buğa unçuk böyle tur aylı. Koşun azı toplan kişi kendim, köp nersen aytı. Özünür, bağlap köresünür. Tak, azır menemi mına kalıs ile söz de. Azır adamlarda söz bol odat. Ne üçün mer tarafı buzulbayt köçünün? Ne üçün mer taraftan tratuar га жер бошотулбайт, бирок ал жакка дагы тротуар болот, нарк бетине дагы тротуар болот. Бирок тротуар боло турган жер мер жашаган тараптын нарк бетинен болуш керек. Неге деген суроону коюп атат. Көрсө, азыр мага мынтип түшүндүрүү берип атат. Бул жагында мер жашайт дейт. Нарк жакта баягы илгерки Райым Матраевдин досу дешип жүрөт, баягы Ражабалиев деген ошол алдагы бажычы болсо керек. Ошонун үйү дагы ушул мер жашаган тарабында экен. Бирок наркы жолдун ылдый тарабында экен. Ошондуктан ошол эки чиновниктин айынан ошол бир тарабы бузулбайт деген элде тымызын нааразылык бар. Аны азыр айта коюп атышат, айткан айтып атат, айтканга жараган жарап атат, жарабаган эми ушундай түшүнөсүн деп коюп кетип атышат. Муну киши азыр айтты, эми бул киши мерликтен түшкөндөн кийин анан үйү бузулат деп. Эми мен айтат элем да, мындай бир моралдык, дагы бир уят деген болуш керекпи дейм да. Эми жок дегенде ушул жерде менин үйүм бар эле, мен дагы бузайын, мына силер менен катар десе бир башка жөн боло эле дейм да. Мына мен өзүмдүкүн дагы бузуп атам депчи. Же ушунчалык мыйзамдуу салынып, мен азыр түшүнбөйм. Себеби мындай карасаң, наркы келаткан столба мына жака чыгып кеткен. Анан кийин мунун үйү ошол столбаны кубалап жолго чыккандай көрүнүп турат. Анан балким бул дагы бузулуш керектир. Мердики баш болуп. Мен мерди жана бардык көрдүңөр, мер чыккан жок. Чыгып жооп берген жок. Эмне планы бар, эмне иш кылып атат, эмнени кылды, эмнени кыла албай атат, эмнени кылыш керек, эмне планы бар. Ошолордун бардыгын чыгып айтып берсе жакшы болот элем. Жүрүңүздөр. Тротуарга мен өзүм мажбур болуп атам. Мына сызык, тротуардын белгисин мен сизге көрсөтөм. Мына дуалда мына сызык кеткен мына. Мына дарбазанын биягын мына. Аа. Мен мына жерден аламын. Мен бул караң. Бул беттен сызса мен мына жерден алам дуалды. Яга чоңураак таштайм мен. Ооба. 2.5 сантиметр. Мисалга ошол аргым мына жака чыгып кеткен меники. А мен мына 1.5 эмес, мына 1 метр мына жерден алам мен. Мына таш. Туура, туура. Мына көрдүңүз мына 10. 11-12 машина таш, мына таштын кырда мына заборда алам, биягы мен тротуарга таштайм мен. Неге дер? Баягы балык башынан сасыйт, анан тазалоону аягынан баштайт, куйругунан баштайт дегендей кылып, наркы бетинен баштап атат. Эми жок дегенде, мен мэр эмес болсо макул элем. Мэр адам мындай ушу демилген көтөргөнү жакшы экен, азамат. Алкыш анысына. Бирок мэр адам демилген көтөрүп атканда урматтуу туугандар, кошуналар, муну тротуар кылалы деп атабыз, тротуар керек. Бул жерде өзүбүздүн балдар жүрөт. Ошон үчүн мына мен өзүм баш болуп мынанча жерден чыгып кеткен экенмин. Мына мен ачып берейин. Анан силер дагы мен катарлуу ошол баардыгыбыз бирге ачалы десе, мен анда калыстык болот эле. Анда мен түшүнөт элем. Мэрди азамат экен дейт элем азыр. Жок, азыр андай эмес. Наркы бетин бузуп атат таржылдатып. Бул жакшы иш, туура бузулуш керек. Бирок берки бетин калыстык үчүн жок дегенде, уят үчүн, мына бет үчүн бул жагын дагы кошо бузуш керек да. Эмне үчүн мэр жашаган тарап бузулбаш керек? Аны айтыптыр азыр, бирөө айтып атат. Кийинчерээк бузулат деди деп. Эмнеге кийинчерээк бузулат? Ага эмне основание болуп атат? Эмне себеп болуп атат кийинчерээк бузганга? Эмне кармап атат азыр мэрди? Же баягы мэрдин бир тууган агасы президент мына Садыр Жапаровдун кеңешчиси болгону кармап атабы? Эмне болуп атат? Мындай жок дегенде өздөрү ошол мына мен президенттин колунда иштеп атам, президенттин эң жакын адамдарынын биримин. Бизге сөз тийбесин, бизге сөз тийсе мына президентке сөз тиет дегенге окшогон сөз, ушундай бир ой болобу, болбойбу буларда? Мен башка сөздү жөн коеюн. Биз негизи го ошол ким бийликте болсо, ким бийликке жакыныраак болсо, ошонун туугандары эле бийликке келет. Президенттин кеңешчиси агасы экен, а бул жакта эниси мэр боло калды. Кантип? Кандай? Кайсыл керемет, кайсыл буга чейинки популярдуу ушундай элге алынган бир керемет бир заслугасы үчүн, же керемет бир таланты үчүн. Мен билбейм азыр кайсыл таланты бар. Эми балким далилдер эми үмүт кылып турабы, эми дагы бир 3-4 жыл мэр болуп турар.
Ошонун ичинде далилденип калса, ушул жакшы мерекен деп айта жүрөлү, макулданды. Азыр мен мына Баткендин кире беришинде турам, Астанасында турам десем болот. Себеби бул жагы мына келген трасса, бул чоң трасса. Бул эл аралык трасса. Бул наркы жагы Кадамжай, Кызылкыя, Нокат, Ош, андан ары Бишкекке кетет. А бул жагы ушул жерден мындай бурулуп туруп эле, бул жагы жанагы Лейлекке чейин барат. Ошол Тажикстанга өтүп кетет мындан ары. Эми мына ушул Баткендин бардагы мына ушул жерден башталат десек болот. Себеби наркы трассада мына эки тарабында жолу бар, тротуары бар. Бирок алдагы эми тротуар. Анан эми бардагы кантип башталат? Мындан караңыздар. Биринчи эле бардакты айтып берейин. Жөнөкөй. Мына ушул төрт көчөдө турабыз. Мына жактан нарактан тротуар келген да эми. Мына тротуардын изи турат, азыраак болсо дагы. Эми кичине-кичине эптеп таап бассаң болот. Бирок мунондон баштап мына тротуар нарактан келе атат. Мына мен мына Ыдырышсак мынтип тротуарда басып келе атат да. Келгенден кийин мына жер жок. Мына жерге мынтип имарат курганга уруксат берилип калган. Анан бул жака өтөсүң. Анан мына жер базар Баткен. Эми эптеп ушул жерден өтөсүң. Базардын короосу мына жакта турат. Эски жанагы эмес. Андан бери мына жагын караңыздар эми. Бул Баткендин бардагынын башталышы ушул жерде. Анан мына жерден катар машина жүрө берет. Мен түшүнүгүмдө мынау бетонду эч качан мынау столбаны бирөөнүн дубалынын кырына апарып койбойт өзү. Баягы имараттан бир 2 метр жол тарапка жылдырып анан коет да. Демек мындан ушул столбадан нары жок эле дегенде 1-2 метр орун бар. Макул эми ал жок азыр бул жерде. Эми муну дальше жүрө бериңиздер. Эми келип ушул Баткенде дагы пробка бар да. Бул Бишкек эмес, бул Ош эмес, чоң-чоң баягы жүз миң деген адамдар жашаган. Бул кичинекей болбогон. Мындай жүрсөң бул жагына чыгып каласың, мындай жүрсөң наркы четине чыгып каласың. Мына мындай карасаңыз, азыр бул жагы эми машина коюлат экен. Жакшы машиналар турат. Наркы жагы жол экен. Жолунда бир машина араң батат. Эки машина батпайт. Азыр наркы машина келе атса, бир жактан бараткан машина туруп туруш керек. Анан бул жагы имараттын анан тепкичи. Анан тепкич болбой калган жери мынтип соода жайы. Эми мен ушул Баткендин чоңдорунун бир нерсесине түшүнбөйм да. Архитектура деген бар, ЭКТ инспекция деген бар, мэрия деген бар. Анан курулушту көзөмөлдөгөн органдар мондой эмес, мунондой. Чарчатышат. Анан ушу көзөмөлдөй беришет, бирок ушунча нарушениени катар кетире беришет да. Мен түшүнбөйм ошого. Кантип кетиришет? Булар эми биз нарушение кылбайбыз, биз нарушение кетирбейбиз, биз курулуштардын курулушунун мыйзамдуулугун карайбыз, көзөмөлдөйбүз деп айлык алып отурушат да. Бирок айлык алып отуруп кылгандагысы ушул да. Мынан карап ал. Мынау имаратка, курулушка эмени жанагы уруксатты берип аткан учурда ким кайсыл жери менен ойлонгон деген суроо туулат. Баягы архитектура деген бар да, ал деген шаарда мынча адам бар, шаарда мынча машина бар, шаарда ушул жерде күнүгө ушунча адам топтолот, бул жер базар. Демек муну мүмкүн болушунча артка кылыш керек, машина келип токтогудай болуш керек, же болбосо бул жака машина кирбеш керек дегенге окшогон мындай машиналардын элге болгон мындай ыңгайлуулуктардын, шарттардын бир анализдери болуш керек да. Анан ошого карап туруп мындай адистер, ал 5 жыл 6 жыл окуган кишилер, диплом алган кишилер отуруп так мына жерден ушунча машина өтсө, ушунча машина келсе, ушунча адам келсе, анан ушунча соода болсо, ушунча соода жайы болсо, демек бул бир нече метр мынакта туруш керек деп берсе жакшыдыр. Кана тротуар мына жерден азыр мисалы шаардын мэри келсин дагы тротуар таап берсин. Өзү негизи бул жерде азыркы мэри бул жанагы президент Садыр Жапаровдун кеңешчиси Арзыбек Бурхановдун бир тууган иниси болот. Азыркы мэри. Мурунку мэри кайра эле ушул президент Садыр Жапаровдун Баткенди калыбына келтирүү боюнча дирекциясынын башчысы, мындай алганда президенттин өкүлү. Ошо Баткенди калыбына келтирүү боюнча президент өзүнө өкүл дайындаган. Ал ушул жердин мурунку мэри.
Эки мертен президенттин эң терисине жакын кишилер. Же ошолордун жакындары. Анан эми азыр эл үмүттөнүп атты. О, президент Садыр Жапаров келди, эми о, жакшы болот деп атабыз. Бирок жакшы болот дегендеги абалыбыз ушул. Мындай карасаң президентке жат эмес кишилер. Бирок алардын кылган иштери, алардын чарбасы, алардын көзү жеткен, башы жеткен, мээси жеткен бүт таланты ушул. Бүт талант жөндөмдүүлүгүнүн эмеси мындай жеткен чеги ушул да. Муну тепкичти курганга кайсыл мисалы архитектор, кайсыл экотех инспекция, кайсыл ушул надзорный органдар жол берди. Кантип, кайсынын негизинде муну тепкич курулду мисалы? Бул жер тротуар өзү. Канат тротуар. Азыр. Кандай иштер эже? Сода болтабы? Бул жак тротуар. Мына сатылып атат. Ар жагында шекер, суу сатылып атат. А бул жагында тротуар. Бирок бул жагы тепкич. Себеби мына имарат курулган. Имаратка кимдир бирөө уруксат берген. Ушул жерге ушинтип курсаң боло берет. А тепкичти муну тротуарга куруп аласың. Болот депчи. Мына жерге убагында мынтип мына кичинекей столбалар, мына зынжырлар дагы орнотулган экен. Бул жагы жол, бул жагы тротуар. Элдин коопсуздугу сакталсын. Ошон үчүн муну эл жүргөн жер менен машина жүргөн жер бөлүнүп турсун деп. Эми мен муну азыр эл жүрө турган жер менен жүрүп көрөйүн азыр. Жүрсөңүздөр, анантип келесиздер дагы. Муна баардыгын дебелеп кетиш керек да, муну андан ары дебелеп кечип кетиш керек болот. Туурабы? Кандайсыңар? Бияк касапкана. Шаарда шаарды ушинтип шаар түзүш үчүн, ушинтип шаар жасаш үчүн баягы Афганистандын талиптеринен талибандардыкынан ашыкча эмес акыл жетишерлик да. Демек азыр биздеги муну жердеги галстук тагынып, костюм шим кийген эле болбосо, азыркы муну жердеги жетекчилердин мээсин, алардын билимин ошол муну талибандардын деңгээлине теңеп койсо боло берет да, эч коркпой эле. Себеби Афганистанда булчу. Кадимки Кабул, мына карасаң муну чатырлар, муну чатырлар, муну көчөдөгү соода. Муну машиналардын жүрүшүн кара. Муну жерде мисалы муну токтош керек экен, токтоп койду. Себеби токтогус келди ушул жерге. Бул жагы парковка, ар жагы парковка. Нарык бетинде дагы жакшы арык бар экен, ошо арык болгон үчүн нарык тротуар бир аз сакталып турат. Арык болбосо, мунага окшоп ал жагы дагы базар болуп кетмек да. Ушу базардын немесин кеңейтти эле базарыбыз бала кылып. Машинелер. Ха, кантип кеңейтети? Эмне кылыш керек сиздин ошо? Машинелерди кыргызып бериш керек. Азыр мисалы эжелерден бир деме дейин десең, булар да чыркырап эми тирилик кылтабыз, бала багып атабыз дейт. Ушуга базар коомдорго катуураак деме кылыш керек дейт. Ошолор иретке алса болот да ушу. О, мына чоңдорчу чоңдор өзүңүздөрдүн. Э, бул чоңдорун буяка келишке коркот, эл талап таштайт деп. Ha? Ha. Ey, olur mu? Ne korkut? Yok, elden korkan şu ayakta oturat da. Elden korkmasa erken minen keşke kurum bir gelip geçsin pazarga. Durau. Келип аткандыр? Келип көрүп, мындай көргөнүңүз жок келген, вообще көргөн. Мыналарды карагалы. Эми Айдаң эмчи илатпай. Өзүңүз келбесеңиз болбой калды Баткенге. Вообще без проблем. Эмне деген сөз? Эми билбейм, мен келип эле ушу мен кызылым көтөрүлүп кетип атат да, ушундайчы Баткенди көрүпчү. Азыр муну жерде мен эрте менен жүрдүм. Эрте менен бул жер кадимкидей пробка болот. Бул жер кадимки баягы Бишкектин эң борбордук көчөсүнөн айырмасы жок. Москва да өзүнчө элечи. Бул жерде кадимкидей пробка болот. Наркы жактан келатканы бул жакта турат, бул жактан келатканы бул жакта туруп турат, күтүп турат. Бир машина эптеп мынтип өтүп кетмейинче. Эми азыр мисалы архитекторду айтасың да, ой эми көрдүк сенин башкарганыңды, көрдүк сенин мындай курган, уруксат берген курулуштарыңды, кой десең жок дейт, унабайт да. Жок, мен дейт, мен кыла алам, мен башкара алам дейт.
мен гана сабаттуу жакшына шаарды кура алам дейт. Мен бая айттым. Мындан 2 аптан мурун чыгарганмын. Баягы Бишкектин биринчи куратору Терентьев болгон деп. Ошол Терентьев 2018 кылымдын адам болгон. Ошол 18-чи кылымда жашаган Терентьевтин архитектуралык сабаттуулугу азыр 21-чи кылымда жашаган биздин Баткендин чиновниктеринин акылынан алда канча бийик экен да. Себеби ал көчөнү курган, көчөдөн кийин арыкты курган, арыктан кийин тротуарды курган, кенен кылып, тротуардан кийин кенен дагы бир 3-4 метр жанагы жашыл зонасы менен куруп атат. И ошодон анан азыркы биз билген Бишкек жаралып атат. Биз аны дагы ошону дагы ошол баягы Терентьев кургандай эле калтырып койсок жакшы эле. Биз аны да уурдап жеп, ошону дагы сактабай азыр тарытып атабыз. И ошондой эле нерсе бул жерде эми баткендиктердин эмесине мындай маңдайына ошондой бир Терентьевди жазган эмес экен. Эми баягы өзүнүн бала, өзүнүн кулун, ошол өзүнүн кулундардын кылганынын кесепетин, алардын эмесин мындай азабын тартып атабыз. Мына мына жер тротуар да эми мына. Мынтип баратасың. Барсаң мына камокко такаласың. Камоктон айлансаң мына нан саткан жерге такаласың. Эми ушул эле тротуардын бул жагына мындай дальше кете берели да. Мына кете берсеңиз мына тепкичке такаласың. Бул тротуар өзү. Тепкичке ким уруксат берди буларга? Кайсыл архитектор уруксат берди? Архитектура бул жерде айлык алып отурат да. Ну так, тротуар болуш керек, так, мынча метр жер, так, андан сырткары мынча метр парковка болуш керек, анан арык болуш керек. Же болбосо арык анан парковка болуш керек, анан жол болуш керек деп мындай ченеп атат да эми башында эсептеп атат, алдында киртеген кагаздары бар, калеми бар, өчүргүчү бар. Ошону менен анан мындай өзүнчө баягы эсебин чыгарып, анан чызгандагысы, чызган чиймеси ушул да, мындан карагыла. Мындай кишини мен азыр ойлойм да, Баткендин архитектору, башка архитектурун, Баткендин мэрин, ошого окшогондордун бир нечесин катары менен эч сурабай туруп эле мындай билектен алып эле алып кирип камай берсең, алар дагы капа болбойт да, мындай сурабайт да, эмнеге камап атасыз мени депчи. Мен деп өздөрүн күнөөсүн абдан жакшы билет деп ойлойм. Мынауга тепкичке уруксат берген мекемени мындай азыр эч сурак сопкутсуз алып кирип камай берсең боло берет менин оюмчачы. Ана эми бул жагында жакшы тротуар бар, бирок бул дагы кайсы бир жеринде бар, кайсы бир жеринде жок, кайсы бир жери тепкич, кайсы бир жери оң, кайсы бир жери дөң. Анан наркы бетин өтөбүз азыр. Баткендин эң баягы мекеме ишканалары көп, дүкөндөрү көп, ашканалары көп, эң борбордук көчөсү ушул. Арча эгилген жерине эгилген, көктөгөнү көктөгөн, бир катар эгишкен, көктөсө көктөдү, көктөбөсө кайра экпей эле коюшкан. Кээ бир жеринде арча бар, кээ бир жеринде жок. Кээ бир жерин монтип бетондоп салышкан, жөн элечи мындай. Эми анан бул жакта ошо пробка боло бергендин айынан жолду бир катарлуу кылышкан, бир жактуу кылышкан, бир эле багыт менен жүрө турган кылышкан. Ошондо дагы мына жакта азыр пробка маселеси чечилген жок. Эмнеге? Себеби ушунчалык сабатсыздыктын, сабатсыз архитектуранын бир кесепети да. Баткен бул кантип шаар курбаш керек экенинин үлгүсү ушул. Бул жерди ушул бойдон сакташ керек дагы, музей кылыш керек дагы. Анан келечекте архитекторлорду алып келип ушул жерде окутуш керек. Кантип шаар курбаш керек экени жөнүндөчү. Кандай ката кетирбеш керектиги жөнүндө мындай окутканга мындай черновик кылып окутсаң болот. Мен ушудан улам мен азыр мына ойлойм да, Баткендин мына шаардык мэриясын, архитектурасын, ушул мекемелерге мына ЭКТК инспекциясына ошол жерге мындай жетекчи дайындабай эле жөн эле бир торпокто апарып туруп байлап койсоң шаар ушундай эле боло берет да, мындан жаман болуп кетпейт го деп ойлойм да. Жөн эле бир торпокто апар дагы ушул жерге жөн эле малкана кылып байлап кой. Ансыз деле шаардын ичи, мэриянын ичи ошол малкана бойдон жатат экен. Ошол баягы зымдары чачылган, болгону кафель асты болду. Анан ичинде галстукчан кишилер жүрөт. Ошол бир торпокто апарып туруп мойнуна галстук тагып койсоң, анда ошол деле шаардын мисалы мына Баткен шаарынын мэри боло алат да алчы. Анан эл ушундай жүрө берет.
Мен ойлойм да, мына Баткен шаарын адам башкарып атат го деп ойлойм да. Адам башкарса адам мынтип башкарбаш керек эле да. Сиз Баткен мэр болуп иштеген экенсиз. Ооба. Баткенде. Ооба. Анан мэр болуп менин жеке баамды айтайын. Мэр болуп жыргатпапсыз да. Эмне кылдыңыз мэр болуп отуруп? Жок. Сен мен мисалы мына кече мына азыр жүр десеңиз азыр кыргызбайм. Мэр болуп иштеп мындай бир жоопкерчиликти бар аласыз да сиз. Ооба. Сизди айтып жүрүшөт мурунку мэр деп, мурда мэр болгон деп ошосоңарып, азыр муну базардын алдына келип көрдүм. Же бир көчөт бир дарак эгилсе гана. Же жок дегенде ошол жердеги мындай курулуштарга уруксат берилиптир, тротуардын үстүнө лестница курганга, тепкич курганга уруксатты берипсиздер. Сиздер ошону мындай карап туруп берип атасыздарбы? Эмне негизинде берип атасыздар? Жок, мен мэр болуп иштегем. Сен дагы мындай реальный мен сага интервью берген бу боюнча туурабы? Мен ушу кетип аткан күнүм сен келдиң, мен сага интервьюларды бердим. Кандай иштегем? Мен бул мэр болуп иштегенге эл таразыда, эл таразыда муну элден сураш керек да. Бул мэр кандай иштеген эле деп элден сураш керек. Ушулор эл таразы болду. Мен сага бир жолун айтайын. Шаарды өнүктүрүү үчүн бюджет болуш керек. Бюджетте бизде Баткен шаарынын бюджети 58 миллион убакыт алган. Анын ичинде 17 миллион образованиянын содержаниясы, не бар баягы защищённый статьялар бар. Развитие города 10-15 миллион акча бар да. Эми 15 миллион сомго сен элесте чоң Баткен шаарыны өнүктүрүп беришти да. Мындай да эми ошо биз иштеп отургандан ошо 100 миллионго бюджетти чыгарып бердик да. Ошо эми азыр 100 миллион менен дагы өнүктүрүп бериш кыйын да. Развитиеге акча жок. Бирдемени өнүктүргөнгө акча жок. Жок дегенде бар тротуарды урдатпай, тостурбай, эй ачып кой деп туруш үчүн канча акча кетет? Бар жөн эле тротуарга үстүнө лестницаны курганга уруксат бербей жөн эле тротуар катары коргоп калыш үчүн канча акча кетет? Мына ошол тротуарлар эми курулуп калган. Азыр биз мына Баткен шаарынан ар бир көчөнү буздуруп баштаганбыз. Мен ошо 3 көчөнү буздуруп, 2 бузулган, 3-чүсү бузулуп атат эле. Азыр мына жаңы эмне дагы азыр мына шаарды айланып көрсөңөр уже бузуп атат да. Эми бул ступенька кургандар бузат да. Эми бул убагында ошентип башаламан убакытта курулуп калган ступенькалар баары бузулуп атат. Ар шаарды айланып көрсөңөр болот. Жок, ошону эмне үчүн кармап отургансыздар дейм да. Бул деген нерсе эми баягы мен көрдүм да, эми көрсөм кабылдан айырмасы жок да. Мен кабылды эми көрөмүн, анан мен өзүм оюмча мынтип салыштырып атам. Кабылдын эми баягы билимсиз талибан башчылары менен биздин башчылардын эмне айырмасы бар галстук таккандан башка? Раз шаарыбыз ушундай болуп атса. Эми сен келип алып Кабулга теңебе шаарды. Биринчиден да мындай маданияттуу бол. Бетте ушу Баткен эли жашап атат. Биз ушу шаарыбызды өнүктүрөбүз деп иштеп атышат. Анан Кабул, Афганистан деп эми тең дебеби? Эми сен журналистсиң, сал нерак бол, Идрис. Анан эми эл жашап атат. Бет Кабул эмес. Мына эл ушу өзүнүн шаарыны сүйүп, ошо эмне кылып, ошолорду азыр айтып деп бузуп алып жашап атат да. Макул. Муну ошол жанагы алынган лестницалар. Азыр эми сиз мен жооптуу эмесмин дейсиз. Сен башка жумушта экенсиз, депутат да болуп келдиңиз. Анан мен эми сизден аны сурашты деле орунсуз көрүп отурам. Эми качан болот, качан жакшырат шаар? Мен бул жерде мен жашабайм, сиз жашайсыз. Азыр эми мынабу президенти Садын Нуркужоевич азыр Баткен областын өнүктүрүүгө 500 миллион берди да. Азыр мына процедураны мына облус администрация жүргүзүп атат. Эмне жумуш аткарабыз, кандайды кылабыз, кантсек өнүктүрөт. Эми азыр жөн эле отурган жок да. Азыр мындан тышкары мына көрүп атасың 50 миллион доллар мына развитие Баткенской области деп ушул нелерге бөлүнүп атат. Кудай буюрса эми Оштагы мына Ош 3000 жыл тарыхы бар шаарда Оштор мисалы үчүнчү. Эми биз дагы барып эми өнүгөбүз да. Эми муну туура караш керек да. Анын баардыгы эле келип каражатка такалат да. Анан мен азыр муну карап атам. Мына жердеги креслоңуз эле жанагы приемныйда отурган. Мен сиздикин айтпай эле коеюн. Приемныйда отурган креслоңуз бир жогору эле дегенде бир 30 миңдей кресло да. Кечеги мен мына сиздер өзүңүздөр мына эмеге алып берген кресло 22 000 сомдук, 24 000 сомдук экен. Эми
Mana o yerdeki parkınızdarga bir 5-6 da skamyka kılıp koyuş üçün ошо bir креслонун акчасы жетет да өзүчү. Неге ошол болбойт эми? Бул ушунчалык кыйын, ушунчалык ага дагы бай асметчик керекпи баягы тендер жазып? Жок, эми азыр скамейка жасалган. Эми жаштар, нелер бар экен да, мурда өзү полный скамейкалар жаңыланды. Андан кийин бир жаштар уюму келип дагы коюп берди. Эми сынып не болуп жок болду да эми? Азыр сен бирде күнү барыбыз эле бар. Эми азыр ушул паркка берге проектирование болуп атат. Эми мына ошого эми жетишип атабыз да. Проектирование болуп атат. Азыр донорлордон, нелерден жасатып туруп, уже проект бүтүп калды. Эми ошону жасатабыз деп атабыз. Эми бетте жасаткандан кийин эки жагына охрана кылып, камераларды коюп кылбаса болбойт да эми, өзүңөр түшүнүп турасыз. Эми азыр элде шунчалык не болуп калыптыр, эми жаштар дагы тарбиялап атабыз, эми дагы ушул неге жеткириш керек да. Анан ошо сиздердин тушуңуздарда жанагы Баткен шаарына чоң парк куруу жөнүндө дагы сөз болгон экен. Анан ошол каяка курулат, качан курулат ал? Сиздин маалыңызда курулуптур. Анан парк курулабы, өз Баткенге парк керекпи? Жок дегенде мына Кызылкаядан бака теректеп келип болсо да ээ койсоңуздар болобу эле дейм да. Азыр бир үч жерге планирование болуп атат. Ошолор бүтсө ушу Баткен шаарында да курулат. Ошондо качан? Быйыл же эмки жылы? Жок, эмтиги жыл, кийинки жылга го, быйылга уже кеч болуп калды. Кеч болуп калды. Кийинки быйыл проекттери бар, анан скверлер бар. Ар жерде мына кичине-кичине калган жерлерде стадион, скверлерге проект жасап атат. Кичине болсо да шаарды көркө келтирет. Ушул Баткен туугандар. Бул баягы 20 жылдан бери Баткен шаары, Баткен шаары деп аткан шаар ушул. Баткенге баягы 99-жу жылдагы жанагы бандиттер бастырып келгендеги согуштан кийин Баткенге өзгөчө статус берип, Баткенди Оштун курамынан чыгарып, өзүнчө облус кылып, облустук УВД, шаардык УВД, Баткен райондук УВД, облустук сот, райондук сот, шаардык сот дегенге окшогондордун баардыгын, чиновниктердин мындай акылдуу, билимдүү адамдарды канчалык бул жерге топтогон сайын, бул жер ошончолук бардактын, ошончолук бир кандай десем, мындай бир башаламандыктын эң жакшы, эң бир яркий үлгүсүнө айланып атат да, башка эч нерсе жок. Чоң көбөйдү. Галстукчандар көбөйдү, баягы жип мингендер көбөйдү. А бирок шаар ушул. Мына жака ошо 20 жылда бир дарак эгилген эмес, бир тротуар ачылган эмес. Тескерисинче ошол мына ойду келдик курулуштарга уруксатты берип, эми мындай ачык айтышыбыз керек, ошол уруксаттарды жөн эле акчага сатып эле отурат деп мен шектенип атам. Андан башка мунун жообу жок да, кантип ушинтип ушундай курулушка уруксат берилет? Кантип ушинтип шаар курат? Баткен бул шаар да. Бул жердин өзүнүн базары бар. 54-56 миң калкы бар. Өзгөн шаарынын бюджети бир 160 миллион ушундай. Өзгөн шаары өзү асфальт басып атат. Өзгөн шаары өзү чырактарды коюп атат. Өзгөн шаарында бирдеме болуп атат. А бул жерде Баткен шаарынын калкынын саны канча экени эсимде жок, бирок Баткен шаарынын бюджети болгону 100 миллион сом экен. Бул жердеги башкаруу ушул бардак. Азыр мисалы мен айтам да, мына президент Садыр Жапаровдун кеңешчиси деп атам. Мына президент Садыр Жапаровдун өзүнүн ишенимдүү өкүлү, расмий өкүлү деп атам. Мына ошондой президентке эң жакын, эң ушундай президенттин өзүнө караштуу адамдар ушул жерди башкарып атат. Жат адам башкарган жок. Анан эл болсо президенттен үмүт кылып атат.
Ой, Садыр Жапаров жакшы иштейт, мына Садыр Жапаров келсе, мына бардыгы жакшы болот, жыргал болот, адилеттүүлүк болот деп атабыз. Бирок алардын анын айланасындагы, анын ишенип мына жака койгон адамдарынын башкарганы ушул болуп атат. Туугандар, мына туура түшүнүңүздөр. Болгону ушул. Баткен, Баткен деп коёбуз. Баткен ушул болгон. Баткен ушул машиналардын шаары. Башаламан жолдордун шаары. Тротуары жок. Тротуарлары уурдалган жолдордун шаары. Баткен ушундай бардак базардын шаары. Баткен бул өзүнчө эле Кабул. Баткендин чоңдору Талибандан айырмасы жок. Галстугу менен костюм менен гана айырмаланбаса, башка айырмасы жок менин оюмча. Акылдуулугу жагынан, билимдүүлүгү жагынан эгерде Баткендин чоңдору Талибандан бир аз бийигирээк болсо, анда шаардын абалы бир аз бийигирээк болмок. Мен ошон үчүн айтып атам. Баткендин мэрлигине азыр бир торпокту апарып туруп, мойнуна галстукту тагып туруп, ошо жерге байлап койсоң, шаар мындан жаман болуп кетпейт го дейм да. Мындан жакшы болуп кетиши мүмкүн, мындан жаман болуп кетпейт. Бар болуңуздар.